бизге негизги максатыбыз да ошол кайталып кетейин. Биздин түштүк элине ошол адам сатууга кабылданган биздин жарандарга ошондой эле биздин негизи биздин элге миграция боюнча адам сатууга душар болуш үчүн алдын алуу иштерди өткөрүү максатында информационный ушундай компания өткөрөбүз. Маалымат таратуучу компаниясыны. Бул ушул 8 ай бою болот. Буюрса 2018 июлга чейин болот. Ошол ичинде сиздерде мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Эгерде жер жерлерде ушундай маалыматыңыздар бар болсо, биз аркылуу жардам берип, элге кененирээк таратып коюшуңуздарды суранат элек. Бул миграция эл аралык миграция үйүнүн иштеп аткан 2006 жылдан бери иштеп атабыз, 2006 жылдан бери. Ошондуктан ушунун арасында аябай кейстер көп. Бир эле бир кыскача кейсти айтып бере турган болсом, сексуалдык рабстволго, сексуалдык ушундай курмандыкка түшкөн биздин бир нече кыздарга биздин айылдардан алдап келип, биздин мына Бишкек шаарына эле борборубузга алып барып, мына дордойго иштетем, контейнерге иштетем, сатуучу болосуң деп алдап алып барып алып, ал жерде үйдө кармап, ушундай сутенерлерди ортого коюп коюп, сексуалдык душарлыкка ошолорду кызмат кылдырып келаткан. Анан бирөөсү кандайдыр бир учурлар менен чыгып маалымат берип, биз барып аларды эл аралык миграция уюму аркылуу алар бул жакка түштүктө атайын үй бар болуп жашап бир. Ошол 2006 жылы биздин аялзат аялдардын борборунун астында болчу. Ал жерде мына кажерде иштечү, мен иштечүм, биз аларды ушул жерге бир айга чейин атайын үйгө коюп, түрлүү жардамдарды берип, судебный процесстер өткөнчө аны укук коргоо органдарына кайрылып, аябай кызыкчу болгонбуз. Эми ошондой өзүбүздүн Кыргызстандын ичинде да болуп калат экен, тилекке каршы билбей калат экенбиз да. Ошондуктан маалыматты кененирээк ошо мындай айылдарга направлять эткенибиздин багыты ошондой. Бул долбоордун башка долбоорлордон өзгөчөлүгү бизде адам сатуу же дагы ушул окшогон өлкөлөр боюнча мамлекеттик эмес уюмдар өз алдынча, анан мамлекеттик кызматтар өз алдынча иштеп келишкени көпчүлүк долбоор болот. Анан жыйынтыгы кийин кандай жыйынтык берилгени жакшы изилденбей калат. А бул долбоордун башка долбоорлордон айырмачылыгы ошол жергиликтүү өзүн өзү башкаруу уюмдары менен биргеликте ошол көйгөйдү жоюу, ошол көйгөйдүн алдын алуу, эгер ошол көйгөйгө кабылган адамдар болсо, жабыр көргөн, жабыр тарткан адамдар болсо, ошолорду изилдеп чыгуу. Анан ошондуктан биз ошол ар бир районго барып, ар бир айылдыкка барып, ошол жакта жергиликтүү тургундар менен ал айылдан канча адам миграцияга кетип атат, кандай психологиялык кыйналууларга, кыйынчылыктарга туш болду, психологиялык, материалдык, моралдык жактан ошолорду изилдеп чыгуу жана чет жерге чыгып жаткан мигранттарга же болбосо биздин жарандарга маалымат берип, консультация берип. Ошол эле мисалы үчүн биздин азыр горячая линия телефонубуз бар, аны көпчүлүгү биле беришпейт. 08 60 жана 189. Бул ошол мобилдик телефондон байланышка чыкса болот жана 189. Бул стационардык телефондордон байланышка чыкса болот. Анан дагы могу надежда айтып кеткен мобилдик тиркеме, справочник мигранта деген мобилдик тиркеме жөнүндө эле айтуу менен биз канча адамга маалымат жетпей атабыз. Ошол мобилдик тиркеменин бар экендиги жөнүндө билбеген жарандарыбыз канча? Ошолор жөнүндө маалыматтарды таркатуу жер жеринде ошол көйгөйдү изилдөө биздин максат. Мы это приходят к нам граждане, которые попадают в черный список, тоже не знают, как они попали, потому что они не имеют сведений о том, как надо им, какие правила в основном. И поэтому у нас тоже, как сказала Надежда, вот справочник мигранта, у нас раздаточный материал находится в нашем офисе. Наш офис, это главный офис находится в Бишкеке. И в Бишкеке это, в основном работает горячая линия, тоже 189. И мы направляем туда, перенаправляем наших граждан, которые тоже находятся в рабстве в основном. Кроме этого, наш информационно-консультационный центр занимается содействием в трудоустройстве граждан Кыргызстана по 5 направлениям. Это Корейская Республика, Казахстан, Россия, Турция и Арабские Эмираты, Арабские Эмираты. Между Кореей у нас есть соглашение, меморандум о том, чтобы наши граждане работали легально в Корее.